Менин кызым Асема ушу 6 жашынан бери онкологиялык оору менен ооруп келет. Ушул жылдын 2-февралында ушу эки жеринен операция болду. Ошо операция болгондон кийин 4 ай өтпөй эле кайра эле үч жеринен опухоль кайра пайда болуп калды. Алты курс химия алдык 4 ай ичинде. 6 курс химия алып аткан убагында гепатит С оорусуна дагы чалдыгып калды. Эми мындан буякка лечениясы чет мамлекетте, операциялары өтө кымбат операциялары болот. Бул жерде онкологиялык операциясы өзүнчө кетет, микрохирургиялык операциясы бар, дарылоонусуна өтө көп суммадагы акча керектелет экен. Ушу кыргыз элимен кайрылат элем, жардам бериңиздерди өтүнөм. Ушу Асема кызыма кайдыгер карабастан кол сунуп жардам бериңиздерди суранам. Реквизиттерибиз ылдыйда жазылган.